Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын алпарышчысы мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүнкү биздин коногубуз саясат таанычу Алмаз Тажибай. Алмаз мырза, саламатсызбы? Мага бар болуңуздар. Алмаз мырза, Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров парадка катышкандан кийин, албетте ал башка коңшу мамлекеттердин президенти менен чогуу катышты. Бул окуя көп чуу жаратты медиаларда. Сиздин оюңуз боюнча бул аргасыз нерсе болду же Кыргызстан Орусиядан көз карандыгы үчүн болду? Сиздин оюңуз кандай? Негизи биздин президент барбаса болот беле ушул парадка? Албетте, эми бул өзгөчө. Украина менен агрессия кылганда ушу саясатка суроолор болуп кетти да. Ага чейин мисалы элделе кандай бир маани бурбачы да. Эми баягы Кремльге барып, эми баягы илгерки эле салт катары эле барып келчи. Бирок анын түпкү жатта геосаясат жатат да, түйүндөчү. Ошо мурдагы эле барып келгени менен эле ошо Орусиянын саясатын Борбор Азияда жүргүзгөнгө, Орусиянын кызыкчылыгын дүйнө жүзүндө кандай бейкарап. Анан мына 24 февралдан баштап, Украина Орусия агрессия кылгандан баштап бул өзгөчө курчуп кетти да бул маселелер боюнчачы. Анан ошо дүйнө жүзүндө Бириккен Улуттар Уюмунун арасында кыргыз мамлекети мисалы нейтралдуу позиция кармап келет. Мисалы эгерде ошо 35 мамлекеттер болжолдоп ар кайсы жагында жана добуш бергенде ошого кирет да, же 24 ар кандай учурларда. Бирок Орусиянын агрессиясын колдогон бул 5 эле мамлекет да. Эми баягы Түндүк Корея, ушундай мамлекеттер да, Никарагуа дегендейчи. Биз нейтралдуу позициябыз. Анан бул жерде эгерде жанагындай согуш болбосо бул баягы илгеркиде эле болуп калмак. Бирок азыр баргандан бери ошо 15 ай Украинада согуш болуп атканда, анан жана ошо жеңиш парадка эң башында биздин эле президент болот деген имиш чыккан. Анан азыр мына ошо 7 президенттер барып калышты ошо аскер парадына деген. Ал болсо 45-47 мүнөт өттү. Албетте, ал Орусиянын пропагандасын, Орусиянын ички же дүйнөгө берген Орусия жалгыз эмес деген белгиси болду да Путиндин бул планы. Анан жана барып калган биз эле эмес, ошо 7 мамлекет ар кайсы деп эле ойлош керек. Анткени мен Украина кол салгандан кийин мындай ири күчтүү мамлекет болуп саналат Борбор Азиянын мамлекеттеринин бирөөсүнө дагы караганда. Ошондон кийин аябай коркунуч менен улуттук коопсуздукту дагы карата барышты да 7. Анан барганда бул жерде эмне деп мындай сүрөт пайда болот да. Мисалы Орусия жана аскер парады менен ошо аскер парадда катышкан аякта жөн эле ата мекендик согушко эмес, жана атайын операциясы деген аталган согушка барган ошо аскер бөлүктөрүн дагы белгилеп парадтан айтып кетишти. Демек бул эмне дейт? Ошо да Украинага кылмыш кылган, аскер кылмыш кылган жана Бучада Мариуполдарды бомбалаган жана крылатый ракеталар менен түшүрүп жарандарын, тынч жарандарын өлтүргөн, анан Путинге Гаагадан билебиз аскер мындай жагынан Гаагадан кармалсың деген кылмышкер катары барганы, бул жерде эмне деген жанагы сүрөттү тартылып атам да. Демек ошо 7 президент барганы бул нейтралдуу позициясы кармаса дагы Орусиянын Украинага болгон жанагы согушту колдоо болуп атат. Анткени менен жана Путиндин мындай айтканда Гаагада жанагы кылмышкер катары кылмышкердин колун кармады кысып
Bu birinciden. İkinciden oşo Orusya jaktabız degen ekinci sürök bolatat. Koldo atabız depçi. Anan oşonday bir kanday bir ülke imijin jağından jogotuu degen bolot da bu. İkinciden albette jeti prezident bargan menen oşo yerde misal Ukrayna Putin bolsa Ukrayna'dan анын алдында билебиз да Кремльге эми Украина баш тартуу да бирок Орусиядан атайын уюштурулган жана учаксыз учкучсуз учак түшпөдү. Ошого караганда Путинди сакташ үчүн мындай деп дагы айтып атышат, бир жагы коопсуздугун камсыз кылсын деп параттынчы. Ошо жагы болуп атат. Демек ошо менен бир жерде Paratka kaçışkanı mınday misal Ukrayna'nın ile ekspertik Ukrayna'nın mınday aktifti jarandarı narazı olu da tandı tışkarı misalı bizde Borbor Aziya'dağı demokratiyaya ümtülgün kanday bir bölük jarandarda karşı çıkı atat da degile oşu geniş mayram minen jarandayı kadar iki jaka mınday gibrittik soğuş bolu atpayı malımat jaktandar soğuş bolu atat. Anan oşu аны мындай отунга отун салып турган мисалы Орусиянын ФСБ жактан жанагындай 5-нчи колоннаны 9-нчу майда жана өлбөс полк анан жанагындай ленталар менен провокация кылып жүргүзүп атпайбы Борбор Азия дегиле дүйнө жүзүндөчү ошолорго каршы болгон анан официалдуу түрдө албетте бир жерде Украинанын өкмөтү Украинанын официалды түрдө нааразычылыгын айтып билдирди жана жети мамлекетте. Демек бу барган эмеси жана сүрөттү алып эле көргөндө бу демек биз Орусия менен бирге Украинанын жарандарын тынч жарандарын жанагы талкалап Бучада жанагы кыйнап өлтүрүү менен аскер кылмыш кылгандарды биз колдоп атабыз деген эле. Анан экинчиси бир жагы жакшы ошо парадда биздин өлкө башчылар ошо жанагы атайын операциядагы кызматкерлерине же согуштун катышканы заманбап Украина барып келгендерге жакшы бир жагы аларды кол кыскан жок да, алар менен кармашкан жок эле ошо кишине бетибизди абийибизди мындай калтырып койду да деп мен ошондой биздин ой ошондой болот. Almas Mirza, emi geosayasattan başka dışkarı dağı ekonomika diyeyim bak. Emi bardağız biliriz, biz Rusya'dan ekonomika cağından göz karandığız. Elestetil, eğer de Sadır Japarov Cengiz Paradına katışpasa, baş tartsa, anda emni olatılı. Ha, Sizin hem bir oyunuz de boyunca. mındayız. Ekonomikada bugün dahi misalı bizde mamlekettik masalık karajatlarda çakırıştı. Anan giyin kayta başka tema de. Demeye barıp gelgende biz gene ekonomika, bizim yaranlarga malumat bozdu. Bu sayesat demez, bu ekonomik için argasız barı atat. O antip de Evet. kayta bulat. Argasız ekonomika menen biz tüyünün baylanganmış oruçlar menen. Bırak bu bir mif. Bu bir cevap. A negizi bu sayesat. Sayesattan emi misal biz prezident alıp görsör, prezidentte yana korkkon ekonomikadan dile emes. Bizde alternatif var. Orusiyanın anı men kadar talkalap, taldap düşündürüp berem. Negizi bu sayesat jaktan bolot. Sayesattan önemli. Birinciden barız bileyiz misalı birlikti kontör koyongo Putin bir pastale onoy. Анткени мен Путиндин кишилери бизде, Путиндин кишилери биздин өкмөттөрдүн арасында. Мен ойлойм ал УКМКнын баары билет болуш керек. Эгер де бизге баягы орустарга сатылбай бизге иштесе анын баары карандаш изинде жүрүшөт дегендейчи. Анын баары бар. Жанагы эле биздин мэрия да жанагы Георгиевский лента менен анан жанагы жараң орустардын атамекен согушта катышканнарды илип койгону менен ошондой белгилер болуп атат да дегиле 5-нчи колонна бизде жакшы иштейт. Бул саясат эртең мисалы төңкөрүштү уюштурганга бул финансалык жактан эл болду экиленсе керек да.
Finansal жактан койсо, Садыр Жапаров бийликтен учуп кетет. Жана кадыр баягы ошо согуштан баштап кризис жүрүп атпайбы экономикалык жактан. Анан бизде дагы ал кризис жүрүп атат, инфляция туудуруп атат, 10%, 15%га чейин ашып кетип атат. Эми абал начар да ошо экономика жактан. Анан албетте ошо жактан эл кандай кедей болсо биз официалдуу түрдө 33% кедей турат да. А бирок бул официалдуу түрдө мындай караганда 60% кедей болсо оңой эле 1000 сомго чыгат. Бул бир коркунуч. Бийликти жаңы эле үч жыл болгон бийликти кайта алдырып бербейин деген. Экинчи андан дагы маанилүү коопсуздук бул эки ирет Тажикстандын агрессиясы Кыргызстанга. Ошондо Орусия эки тарапты көбүнчө тиги тарапты колдоп койгон. Эми Орусия биз жакка дагы эки жакка дагы кандай бир жардам бергендей кылып атат, бирок жана ишеним жок болуп атат. Анткени мен биз билебиз Кавказда Арменияны мисалы Орусия жанагы декларация кен жанагы ЖКК деп атпайбы, жамааттык коопсуздук келишим уюмдары, бул декларативдүү анан Орусиянын эле саясатын кылган уюм болуп калды да. Демек ошондон коркобуз да, коопсуздук. Кандай бир бизде мисалы Ош Когалында дагы бир версия бар, ошо Орусия 10-жылы уюштуруп койгон депчи. Ошондой эле бир пасса эле жанагы эми ички душмандар жок болсо, мисалы сырттан кайта экинчи ирет Тажикстанды Рахмонду башын ийдирип, анан азыр сүйлөшүүлөр аякта дагы аябай кыйын болуп атат. Анткени мен Тажикстан тарап 24-27 жылдагы карта менен делимитацияны чечебиз деп атпайбы. Биз болсо 91 же 62 жылдарга десе баш бербей, эгерде андай болуп калса Тажикстанды укпасак, анда бизде лейлек эсклав болуп калат. Жолду жанагы варух менен жаап салат да. Эгерде ошондой болсо, ага барбайбыз десек анда бизде согуш турат. Ошон үчүн эки коопсуздук кандай бир Путиндин алдына барып сүйлөшүп, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн коопсуздук камсыз кылып Садыр Жапаров барып атат да. Бул ар кайсы жана экинчи жагынан экономика деле анча эмес, аскер кызмат иште да анча эмес, бирок жанагы кандай бир кепилдик берген президентке барып атат да. Эми баягы алдын ала жана коопсуздукту согуш болуп кетпесин деген эле сөз ошо менен барып жоолоп атат, ар кайсы барып атат. Эми албетте башка президенттердин өз көйгөйлөрү бар Борбор Азияда. Мисалы Рахмондун өзүн кандай бир кызыкчылыгы, тиги Токаев, Жомарт Касым Токаевдик болсо өзүнчө ал эң узун чек арасы бар. Биринчи Казакстанды басып алабыз дейт чек арасы менен болгон. Арменияныкы жанагы Карабах маселеси боюнча коопсуздук, аныкы ар бир ошо жети президенттердин өзүнүн ички улуттук кызыкчылыгы менен барып атат. Бизде жанагы айтып кеткен биринчиси эле жанагы Тажикстан менен согуш болуп кетпеген коопсуздук камсыз кылыш керек. Анан экинчи иретте албетте өзүнүн бийлигин экономика менен бекитиш керек. Экономика менен бекитишкенде жанагындай кедей болуп кетпесин элибизчи, жанагындай экономика жактан абалыбыз курчуп кетпеси үчүн Орусиядан барып жана инвестицияны тартуу. Инвестиция деген айтылып кетти бизде, жанагы темир жол, тоо кендери, энергетика жака келип өзүнүн акчаларын салып ошону иштеткиле деген. Демек деп айтсак, мисалы биз билебиз 17-жылдан бери Путин келгенде, өзү баңар билесиңер, биз 7 миллиард биз инвестиция кылабыз деп, темир жолду салабыз деген. Бирок анын баары Орусиянын инвестициясы тилекке каршы сөз катарында эле болуп калды да. Көп салым кылбай андай бир соодалар же ушундай келишпештик болуп калды да. Демек баягы эле инвестиция тартуу деген болуп атат да. Эми ал болсо жакшы болот эле, тилекке каршы ошондой мамиле болуп атат. Азыр бизге экономикабыз албетте мындай, биз эң начар экономика жактан сабатсыз начар жашаган. Мындай караганда биздин экономикабыз эчтеке эле бюджетке туудурган жок, жанагы реэкспорт менен эле болбосо бюджетке мындай чоң деле өндүрүш жактан биздин экономисттер айтып атат, андай бир кандай жыргап кеткен экономикабыздын өсүү болгон жок.
O жана 7% экономикабыз өстү деп атпайбы? Эми официалдуу үч жарым 7% десе, бирок тилекке каршы бул өндүрүштүн өсүүсүнөн эмес, бул жанагы орусияга реэкспорт деп айтып атпайбы? Мисалы соода жүгүртүү боюнча. Соода жүгүртүү боюнча албетте ушу 22-нчи жылы, ушу жылы Кыргыз Республикасы Орусия менен 43% жогорулады да. Мындай айтканда экспорт 2-4 бүтүн мындай өстү да көтөрүлдү. Мисалы 21-нчи жылы болсо 2-3 миллиард болсо соода жүргүзүшү, азыр болсо 3-23 миллиард доллар болду да. Бул Бул эми албетте реэкспорт болуш үчүн өстү да, туурабы, Алмаз мырза? жана согуштан санкция киргизбеди Орусияга. Ошо үчүн биз эле эмес, жалпы Борбор Азиянын мамлекети өсүп атат да. Ошо өзгөчө эң баягы кимиси көп, кимиси аз. Мисалы Казакстандык эң көп, аларга баягы кандай бир соода жүрүштөрүчү. Соода жүрүштөрүнүн жана эки нерсенин максатын көздөп атат. Орусияга жардам берип атабыз. Мындай айтканда жардам берип атабыз. Биринчи импорт алмаштырылуу, импорт замещение депчи. Ошо жагын камсыз кылып атабыз. Анан экинчи жагы эки ириеттеги санкциядагы товарлар. Мисалы жанагы курал жарактарды электроникала деп атпайбы? Ошолорду камсыз кылган, анын арасында барбы жокпу биз билбейбиз. Бирок ошолорду камсыз кылса, бул биз Украинанын азыркы согушта өлүп аткан жарандарына өлүш үчүн кол кармаш кылып кол жардам берип атабыз деген билдирүү болуп атат да. Ошон үчүн ошо соода жүргүзүшүнөн коркунуч болуп турат. Анткени менен ошо жагы дагы бар да. Алмаз мырза, ушул сиз реэкспорт боюнча айтып кеттиңиз, анан парадка катышуу биздин президентибиздин. Мындай коркунуч азыр барбы Кыргызстанга каршы мындай санкциялар пайдаланышы мүмкүн деген ой болуп атат да, туурабы? Эми мындай да, президент, биздин президент же жана жети президент барган менен ошо мамлекеттер, ал санкция өз ирет менен иштейт. Ага эч бир таасир кылбайт. Бул жанагы саясий жактан эле тышкы иштер министрлиги айтпады. Мүмкүн ошого карата Украина эме өкмөттү кайрылбадыбы, өз нотасын берипчи. Ошо алар мисалы Европа биримдигине жана Америка кызматташтары алар жакын болуп атпайбы? Ошолорго басым кылгыла десе өзгөчө басым кылат. Анан мен санкция жөнүнүн кичине тарыхын айтып кетейин. Мисалы бизде Дональд Лу, илгери бизде элчинин жардамчысы болуп кеткен өз убагында. Казыр болсо ал Энтонин Блинкенин АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысы. Ал 22-нчи жылы келип бири эскерткен. Мына казыр дагы мынау апрелдин аягында дагы келип кетти. Өз сапары менен бизге да анда дагы билдирип кеткен. Энтони Блинкен мисалы 28-нчи февральдарда Борбор Азияга келип, Астанага келип, Тышкы иштер министрлигинин башчылары менен Борбор Азиясы менен жолугуп кеткен. С+5-1 дегенчи, бир дегенчи. Ошо рамкада болуп жолугуп кеткен. Ошондо дагы эскертүү берип кеткен. Жанагы эки иреттеги санкцияларга түшүп калбагыла, жанагындай курал жарактарды жеткизбегиле. Мисалы биз көз жумабыз, казыр Орусияга 7% көбүнчө телефондор барып атыптыр батыштагычы. Анан компьютерлер 16% көбөйүптүр да бизден баргандарчы. Ошо анан холодильник муздаткычтар 24% экен да, эми баягы бытовой жактан. Бирок анын ичинде подтипа деп жанагындай микросхемалар барышы мүмкүн да, же Кытайдан же мүмкүн ошол эле батыш мамлекеттерин жашыруун боюнча биз билбейбиз аны. Бирок ошондон эскертүү Энтонин Блинкин эскертүү берип кетти. Анан мына быйыл 20 мынау мартта, 28-мартта Евро биримдиктин ошо Дэвид О'Салливан келип кеткен атайын кызматкеричи, ал дагы мындай
Ескерткү менен келип атат да. Анан бир пахта эгерде баягы ошондой фактылар болсо, биз билебиз баягы Европада мындай укук үстөмдөлүгү болот, эгерде чын эле далил болсо анда жанагындай санкциялар кирет. Эми санкциялардын түрлөрү ар кандай да. Бул физикалык адамга же ошо санкция кылып аткан ишканаларга же ар кандай да ошондой болушу мүмкүн. Же болбосо деги эле кандай бир кээ бир банктарды жана финансалык биринчиден ошо финансалык жактан каржы кылып аткандарга санкция киргизип коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн бул коркунуч болуш керек. Эми бул эмне бизге кандай таасир берет? Албетте санкция кирип кетсе жанагындай реэкспорттор болбой калат биздин бюджетке. Жанагы ошо реэкспорт болбой бажыга киргендерде кандай бир акча азайып калат деген эле белги болот да. Бюджет бир топ акча ала албай калат, мындай жөнөкөй сөз менен айтканда, туурабы? Ооба, анткени менен биз ошо реэкспорт менен эле жан багып келе жатпайбыз. Мисалы мурда биз Кыргызстан кризистен кандай бир баш көтөрүп чыгып атканыбыз, бул Кытайдын эле товарлары, Кытайлардын товарын реэкспорт кылып жүргөнбүз. Ошо биздин баягы эме илгерки жибек жолу катары эле бизден өткөн үчүн жанагы биздин территориядан кандай бир ошо биздин экономик кичинекей болсо дагы ошондон бюджетке бажы төлөмдөрүнөн кичине болсо да акча түшүп турган. Ошондуктан биз билебиз, мисалы биздин өкмөт башчыбыз Акылбек Жапаров айтпадыбы, мисалы бажылар толугу менен өзүнүн пландарын аткарды депчи мурдагы жылы. Мындай бажычик менен пландан дагы ашып кетти деп мактабады. Ошонун баары ошо жанагы согуштун айынан болуп атат реэкспорттор. Ооба, ал жакшы бизге, биздин бюджетке ошондой эле боло берет. Бирок көбүнчө эгерде алар ошо ташып аткандар биздин фирмасы болсо бир жөн, көпчүлүгү бул Орусиянын компания фирмалары биздики эмес. Анан элестетсеңер, кыргыздын токою Латвияга аяка бир барып атыптыр да, баягы экспорткачы. Анан дагы бир ушул силерге журналисттерге ошондой изилдөө жүргүзсөңөр, расследование дегенде, мисалы ошо тиги батыштан жана фуралар кирет да, батыштан трактор кирет э, ошо Кыргызстанга келип анан кайта кетеби же ошол жактан эле калып Москвада уналарчы, жана ташыган жүк ташуучулар бияктан жөн эле таможняга барып жана таможня дилерде деп коет э, ортомчулар, ошолор жөн эле фиктивный кылып коебу. Ошону изилдесе дагы бир күнөм суроолор болуп атат да, бул ачык суроо болуп атат. Ошо канча бир автофуралар Кыргызстанга кирип туруп анан кайта чыгып атабы, же кирбей эле ошо Орусияда калып эле биякта фиктивный бажыга төлөмдөрүн төлөп коюп эле фура келбей эле ошол жерде эле калып атабы деген дагы бир ошо силерге дагы журналисттерге изилдөө кылса дагы жакшы болот эле да. Ошондойбу деген дагы суроолор болуп атат. Бирок Алмаз мырза, ушул 9-чу майдагы парадка катышкандан кийин что-то картинка пропала. Колдо коюбуз ачык дегенде сөздөр пайда болчу. Азыр болсо мындай беттери ачылып калды да, туурабы? Мына биз Путинди колдойбуз, парадына катыштык. Мындан кийин эми биз Орусия менен чогуу деген белги болду да, туурабы? Ооба, жанагы айтып атпаймынбы, башында аргысыз жанагы сүрөттө ошондой болуп калды. Мисалы Гаагадан аскер кылмышкерге Путинге күнөө айыптап атпайбы? Азыр болсо ал чыга албай калды, жанагы римский статут деп коет, ошого кирген өлкөлөргө бара албай калды. Мисалы Африкада, түштүк Африкада БРИКтин жолугушу болот эле, анан аяка барса биз кармайбыз деген аргас Путиндичи, анан Путин барбай калды, видео конференция менен. Мындай айтканда Путин чыга албай калды.
дегиле ошо Путинди курчаган жанагы четиндеги мындай Шойгу, мындай эмес Шойгу жана башкалары бары бу чыга албас болуп калды да баягы Лавровдон тышкарычы батышка жанан ошолор менен мындай дос болуп жүрүп жанагындай жылуу сөз айтып кычкырып жүргөн албетте Украинанын элин же болбосо жана Европа биримдикте жашаган көпчүлүктөрүн дүйнө жүзү мындай айтканда цивилизованный дүйнө жүзү терс таасир менен кылат да жанагынтип анткени бул же келеси болуш керек ушундай саясат Путиндин саясатынын алдына барганы өз ыктыяры менен же кандай бир барбоо койсо деле болот эле да бирок тилекке каршы Doğru. мен ойлойм жана коопсуздук ар бир мамлекеттин өзүнүн мындай темалары бар да коопсуздукчу ошо менен анткени мен коркот азыркы убалда мисалы Европа бирок барып келген менен эми булар азыр болсо биз экинчи иретте Кытайга барышат Кытайда жыйырмаларында Сиан шаарында байыркы Жибек жолун баштаган деп Си Цзиньпин чакырып атат. Бул кандай бир геосаясат? Мисалы биз мамлекетке чоң балыктар үшін, балыктар акулалар жүргөндөрдө биз кичинекей балыкпыз да өзүбүздүн ар бир күчтүү бизге кепилдик берген мамлекеттер менен кызматташ керекпиз. Ар кайсы аранын арасында тоталитардык мисалы Кытайдай авторитардык тоталитардык Орусиядай ошондой эле демократиялык Европа демократиялык Америка Кошмо Штаттары менен баары менен ар кандай мындай мен балыктар мененчи чоң чоң балыктар менен өзүбүздүн коопсуздугу үчүн президент барыш керек коопсуздук камсыз кылыш керек мына Кытайга барса жанагындай биз болсо эртең мисалы бизди ошо Орусия тышкы геосаясаттан дагы кандай ушу бизди тең кылбай биздин намысыбызды түшүрүп атпайбы мисалы ошо парадта комментатор айтып атпайбы тиги бир тууган братский народ деп орусча эмне үчүн биз ал эмне чоң байкебизби тең кылбайт да ошондой эмелерден нарративдерден алыс болсок анын ошон үчүн жанагындай бир картина бирок аргасыз жана дагы бир жолу айткам биздин президент барганда бул аргасыз эртең Кытайга барганда ошо Кытай менен биздин коопсуздугубузду өзгөчө жана аба коопсуздугун кармаш керекпиз да мисалы бизде чек ара жок Казакстандай бирок жана ракеталар учуп келиши мүмкүн анткени мен Путиндин мүмкүн жанагындай планы бар Украинаны басып алгандан кийин Казакстан анан Борбор Азияны баягы бул нео империялык планы белгилүү болуп калбадыбы Орусиянын бул Советтер Союзуну кайта биригип жанагы элдерди эми баягы федерациясына киргизбесе дагы конфедерация кылып кайта СССР эки деген куруу же курса дагы андан дагы Орусиянын ошо биз Борбор Азия жана башка мамлекеттер анын баарын майлап анын баарын жанагы жеңиш ата мекенде жеңиш менен ошого байлап атпайбы коммунисттик доорунда болгон ал жерде биз мисалы Орусия ошо 15 мамлекеттик республика ошол жакта тең катары ошо фашисттерди токтотконбуз да мисалы 45-ші жылычы ошону азыр Путин келгенде башкача кылып атпайбы баягы неоколониализм баягы бизди 16-шы жылы кыргандай 19-шы жылдын ортосунда басып алгандай эле ошону кое бербейбиз деген белги да ошондуктан биз эгемендибизди кандай бир жанагындай ири Кытай болобу Америка Кошмо Штат болобу жагы башка мамлекет болобу өзүбүздүн баягы аскер жактан коопсуздугубузду күчөтүүгө жардам издеш керекпиз бир эле орустарга ишенип албай анан дагы бизде кыргыздар да бар го айбалтаңды кыргыз менен казактарды айбалтаңды ала жүр депчи бул жөн эле айтылмаган анан жанагы бир туугандарга эми ладно биз болсо биз түрк элдерибиз түрк тилдүү элдербиз европа эмес анан жана украина менен орустар украинадан кийин орус болуп чыккандар өз бирин бирине кол салып аткандан кийин бизди жөн эле кыргыз салат ошондуктан биз аргасыз жанагы ооба
Dünya yüzünde biz uaktılıymış cevaptık. Bırak bunu giyin kanday bir hava almenin çift kesek bulut. Al göldür var da. Bırak biz ki anca manülüğü. O, Almaz Mırza, emi uşunda oğur ahvalda, geosayasat ahvalda. Kırgızstan kanday kurs menen özü aldık açılış gerek. Göp vektorlu kurs bu, je batır çaka gövürük o geçiş gerek bir, je murdağdaylı O Rusya menen çoğu yılış gerek be aldığı. Eme al bolsa Biz albette bizim bizim yolumuz kanday. mamleket başçıdan, hem mamleket başçısının bizim birlikte turganlardan bolup. Misal eğer de kadır bolsa biz Orusya menen dal gelip atarız, hantken men Orusya yanağı dünya yüzündögü reytingler boyunca, demokrasi boyunca avtoritardık mamleket, totalitardık kadar girip geçişi mümkün. Bağı propaganda boyunca çanan yanağında erkin söylese adam hukuku basım kılıp jürgön menen biz okşoşpuz kadır. Kırgızstan'da oşondoy sayasat abal. Bizde dagı söz erkindigi janagындай мисалы бир мамлекеттин оюна каршы кемпироматка каршы чыгып койсо ошондой эле да баягы түрмөгө туруп барып азыр Орусияда тиги согушка каршы болсо түрмөгө тыгып камап атпайбы? Ова. Ова саяси куруктар. Кара мырза дегендер 25 жылга кезипчи. Ошондой эле бизде демек бизге ошол эле азыр мисалы президент кандай биздин авторитардык бийликти тандаган ошого барат да. Эми жанагындай ооба 19 жылда бизде тышкы саясат концепциясында ар тараптуу деп Жээнбекованы алынган, бирок ал ишке ашып келген эмес. Анткени менен тегеректеги авторитардык мамлекеттер анан Орусия басым кылат да, могу эми демократтарыңарды, либералдарды жоготкула, укпайлы депчи. Жардам беребизби? Биз жардам беребиз. Бийлигиңди бекиткенге депчи. Анан ошондой болгон да. Анан экинчи альтернатива бул Кытай. Кытай Республикасы. Ал тоталитардык. Демек ага анын коюнунан кирсек, бир жагы Орусиядан биз багы ментальный жактан орустарга жакынбыз, тилибиз дагы жакын. Ошо дагы альтернатива бар. Эмнеге карабасак, бирок ал деле баягы авторитардык режимди кармаш керекпиз да. Эми батыш деп атпайбызбы жанагы? Батыш үчүнчү альтернатива, батыш АКШ бул анда демократиянын түздөлүшү керек. Анда Садыр Жапаров жанагы авторитардык режимден баш тартып демократияны жака басым кылыш керекпиз. Жанагындай либералдык кандай бир адам укугу мындай коррупцияга каршы адам укугун сактоо жанагы ар бир принциптерин тиги мыйзам үстөмдүүлүгү мыйзам иштесин дегендейчи ошо жака буруш керек да, бурса болот. Болот. Бирок бул баары суроо мага эмес, бул өкмөт башчысына. Эгер де ошондой болсо, анан эмне үчүн мына карабайсыңар, бир жагы орустардан жардам жок, Кытайга барса актын дагы басым кылат да. Анан ооба батышка барсак бир жагы батыш алыс, бирок батышта эң көп андай инвестиция десең, эгер де ошо шартка даяр болсо инвестиция жөн эле эми Украинага кандай бир жардам берип атат согуш убагында 37 миллиард мына бир жылдын 15 айында бериптир да, дагы жанагындай миллиард деген акчаларды берип атат да, жана согуш үчүн ар кийин болсо экономикасын көтөргөнгө дагы беришет. Бирок азыр ошо коопсуздук жактан, аскер жактан деле мисалы биз Америка Кошмо Штаттарынан түшкөн жокпуз. Мындай да, кыргыздар да эң күчтүү менен жүр дейт да. Жолдошуң күчтүү болсо сен дагы ошондой деңгээлде болосуң. Жолдошуң начар, сабатсыз же болбосо аморалдык болсо сен дагы ошондой болосуң. Эгер де ошо таза адам укугу бай бизнести билген, иштеткен жанагындай инвестиция кепилдикте алар мындай пайыз астан дагы кадыр эле ошо убакка чейин алып атпайбыз биз жардам батыштан. Биздин бюджетке, экономикага жанагындай бизде реформа болуш үчүн мына бизде дүйнөлүк банк бар, анын программалары боюнча туурабы? Бириккен Улуттар уюмдарынын акчасы берип атат биздин
медициналық социалдық тармақтарға жардам. Демек, біз алдан айырылмаш керекпіз. Мысалы, Қытай берген жоқ та, біздің сілерін жараныңар орып аттыр дегендей. Мұндай көп алған дейді. Ошоңшықтан приоритеттерді қойыш керекпіз. Егер де батышқа қойсақ, анда біз өз үстін ішкі саясаты үсті, жаңа либералды жаққа, адам құқық жаққа бұрыш керекпіз. Реформалу жаққа. Ова. Анда болады. Бірақ ошоға бара ғой деген сұрау өлкі басшыларға керектегілер. Түшүнүктү, Алмаз мырза, биздин убакыт соңуна чыгып калды. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип убакытта бизге интервью берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки берүүлөргө чейин биз коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар. Алмаз мырза, рахмат сизге, жакшы калыңыз, аман болуңуз. Бар болуңуздар.